Бүгүн 23 октябрда Жогорку соттун Конституциялык палатасы мурдагы президент Алмазбек Атамбаевтен экс-президент деген макамды алуу мыйзамы баш мыйзамга ылайык келеби деген маселени карады. Соттук отурум ачык өтүп, ага журналисттер жана КСДПнын мүчөлөрү киргизилди. Адегенде соттук коллегиянын мүчөлөрү жана арыз ээлери тааныштырылды. Арыз жазган тараптан КСДПнын юристи Нурбек Касымбеков, Жогорку кеңештин депутаттары Асель Кудуранова, Ирина Караумушкина, Мурадыл Мадеминов жана башкалар катышышты. Жактоочу Нурбек Токтокунов сөз сүйлөп, соттук коллегиянын төрагасы болуп жаткан Карыбек Дүшеевти алмаштыруу өтүнүчүн келтирди. Анткени Дүшеев бир кезде Асылбек Жээнбековдун кеңешчиси болуп иштегенин далил келтирди. Соттук отурум тыныгуудан соң бул өтүнүчтү четке какты. Статьями 36, 46, 47, 48, 51. Конституционного закона о Конституционной палате Верховного суда Кыргызской Республики Конституционная палата Верховного суда Кыргызской Республики определила отказать в удовлетворении ходатайства Токтокуна Нурбека Акбаровича, представителя Касымбекова. Мен жанагы председательствующий ушул соттун төрагасы Дүйшеев Карыбек Арстанбековичти атып кылдым. Анткени ал өз убагында Асылбек Жээнбековдун кеңешчиси болчу. Асылбек Жээнбеков азыр биздин президенттин Сооронбай Жээнбековдун бир тууганы. Ошо үчүн менин оюмча ал деген көз карандысы болбойт да. Мындай чечимге Атамбаевдин партиялаштары нааразычылыгын билдирип, акыйкатты көрүнбөй баштады деген пикирлерин айтып жатышты. Депутат Ирина Караумушкина соттун чечимине кандайдыр бир буйрутма көрүнүштөр болуп жатканын баса белгилеп кетти. Караумушкина мыйзамды бир жактуу эмес ачык болуп тең карауну айтып, ишти карап жаткан Конституциялык палата кандай чечим чыгарат көрөбүз дейт. Важная историческая миссия. Мына азыр эле сунуш четке кагылды. Биз өтүнүч келтирдик, бирок сунуш сот тарабынан четке кагылды. Албетте соттук коллегиянын төрагасы болуп жаткан Карыбек Дүшеевтин мурда кимге кеңешчи болгонун белгилүү да. Бул өтө маанилүү чечим, андыктан биз жактоочунун пикирин колдойбуз. Андан кийин соттук отурумга катышып жаткандардын бири Жогорку кеңештин аппаратынын юридикалык бөлүмүнүн башчысы Чыңгызбек Бердимуратов соттук коллегиядан судья Эркинбек Мамуровду чыгаруу өтүнүчүн келтирди. Буга ал Мамуров Атамбаевди кол тийбестиктен ажыратуу тууралуу кандайдыр бир чечим чыга электе эле жалпыга маалымдоо каражаттарына жеке пикирин билдирген деген себепти айтты. Мамуров, отвечая на вопросы журналист. Эркинбек Мамуров журналисттердин суроосуна жооп берип жатып, Жогорку кеңеште маселе карала электе өз пикири менен жооп берген. Бул мыйзамга каршы чыкканы соттук коллегиядан чыгарууну суранат элек. И не вступившего в силу. Эске салсак, 27 июндагы Атамбаевди экс-президенттик макамдан ажыратууну депутаттардын 103 колдоп, 6 каршы добуш берген. Жогорку кеңеш 27 июндагы жалпы жыйынында Алмазбек Атамбаевдин экс-президент макамдан ажыратуу боюнча депутаттык комиссиянын корутундусун жактырды. Ошол кездеги депутаттык комиссиянын мүчөсү Өмүрбек Бакиров Атамбаевдин кол тийбестигин караган Конституциялык палата кандай чечим чыгарса да мыйзамдуулук сакталуу кажет дейт. Экс-президенттин кол тийбестик боюнча макамын алуу боюнча биздин Жогорку кеңештин жана чечимини Жогорку сот карап атат. Сот немесини чечимини чыгарсын. Соттун бүгүнкү соттун ишине биз эч кандай комментарий дагы, эч кандай бир мындай сын пикир айта албайбыз. Бүгүн сот өзү эркин, мыйзам чегинде, мыйзамда кандай каралган болсо ошондой карап чечим чыгаргандан кийин анан көрөбүз. Бул өтүнүчтү уккандан кийин соттук коллегия кайра кеңешме залына кирип, бул ирет алар Эркинбек Мамуровду коллегиядан чыгаруу чечимин кабыл алышканын айтышты. Эске салсак, Жогорку кеңеш быйыл 27 июнда Кыргыз Республикасынын президентинин ишмердигинин кепилдиги жөнүндөгү мыйзамга өзгөртүү киргизип, Алмазбек Атамбаевди экс-президент деген макамдан ажыраткан. Атамбаев парламентти мындай чечимин таануудан баш тартып, анын тарапташтары Конституциялык палатага кайрылышкан. Жаңылай Баймуратова, Бактияр Асанбеков, Next TV күндүн темасы үчүн.